Президент Садыр Жапаров Баткен облысына болгон иш сапарынын алкагында мамлекеттик чек аранын кыргыз-тажик тилкесинде болгон окуяларды жабыркаган Баткен облысунун Лейлек районунун Максат айылына барды. Мамлекет башчысы талкаланган объектилерди, анын ичинде өрттөлүп кеткен мектепти көрүп, ошондой эле турак жай имараттарынын жана билим берүү объектилеринин курулушу, атап айтканда 100 орунга эсептелген 2 кабаттуу жаңы балабакчанын долбоору менен таанышты. Президент ошондой эле жергиликтүү тургундар менен жолугушуп, алар менен баарлашууда мамлекеттик чек араны делимитациялоо жана демаркациялоо иштери жөнүндө кеңир айтып берди. Анын айтымында бул маселенин чечилиши аймактын социалдык экономикалык жактан туруктуу өнүгүүсүнө түздөн-түз байланыштуу. Мамлекет башчысы Баткен облусуна мамлекет тарабынан өзгөчө көңүл бурулуп келе жаткандыгын жана мындан арадагы көңүл буруларын баса белгиледи. Президент бир да жергиликтүү тургун жардамсыз жана керектүү колдоосуз калбастыгына ишендирип өттү. Ошондой эле Садыр Жапаров гуманитардык жардамдарды даректүү бөлүштүрүү зарылдыгын кошумчалады. Баарлашуу учурунда жергиликтүү тургундар өткөн окуяларда жабыркагандарга ар тарап колдоо көрсөтүү, ошондой эле жеке мүнөздөгү бир катар маселелерди көтөрүштү. Алар бийликтин чек ара көйгөйлөрүн чечүү боюнча кылып жаткан аракеттерин колдой тургандыктарын билдиришти. Ошону менен бирге жергиликтүү эл мамлекет тарабынан көрсөтүлүп жаткан колдоого жана өлкөнүн ар тарабынан гуманитардык жардамдар келип жаткандыгын белгилөө менен кыргызстандыктарга ыраазычылык билдиришти. Биздин үнүбүз сизге жетип жатканына кубанычтабыз деп айтышты Максат айылынын тургундары мамлекет башчысына кайрылып жатып. Жолугушуунун соңунда президент Садыр Жапаров тийиштүү мамлекеттик түзүмдөрдүн жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын өкүлдөрүнө жолугушууда айтылган маселелерди чечүү үчүн бир катар тапшырмаларды берди. Ошондой эле бардык объектилерди мерчимделген убакытта калыбына келтирип, куруп бүткөрүүнү талап кылды.